Бүгүнкү соодабызда биз $5 менен көтөрөбүз. Ооба, бул болгону 450 сом. Сом менен которгондо бирок канча акча балансыңарда болбосун, силер онлайн түрдө соода активди туура анализдеп, сделкаңарды плюска жапсаңар болот. Эң башында биз силер менен түшүнүшүбүз керекпиз, биз рисковать этебиз. Балансыбыз $5 болгондуктан биз биринчи жана 5-чи сделкабызга чейин биз полный суммага ачышыбыз керек болот. Эгерде бизде баардыгы окшошсо, биз балансыбызды 120 же болбосо $150 чейин көтөрөбүз. Давайте мен силерге азыр платформага кирип анализди көрсөтөйүн и кандай учурларда биз сделка ачышыбыз керек экенин мен силерге толук көрсөтөйүн. Австралиец, канадец, ОТС валютная парада бизде бул жакта азыр медвежий флаг болуп атат. Бул жерден сделкамды ва-банк ачамын 1 мүнөткө $5 сатууга. И давайте анализдеп көрөлү. Бизде бул жакта тренд нисходящий болуп келген, графигибиз астыга эле түшүп келаткан. Далее бул жакта бизде медвежий коррекция болуп атат. Бир аз көтөрүлүп атат и бул жакта графигибиз дальше уланып кетиш керек, астыга түшүп. Давайте мен силерге мынакей бычий флагты көрсөтөйүн. Медвежий флаг в трейдинге и бул жакта мынакей ушундай флажочек болот. То есть график түшүп келатып эле, далее небольшой коррекция болот, үстүгө көздөй да, график бир аз көтөрүлөт дагы и кайра движениясын улантат да астыга көздөй. И бул жакта то же самое ушундай эле сыяктуудай болуп атат. Мынакей бул жакта бизде график астыга эле түшүп бараткан, далее коррекция болуп атат и бул коррекциядан далее астыга график түшүшү керек да. Биз сиздер менен мынакей могундай линияны коюп койсок болот. Мынакей ушул коррекция. Бул коррекциядан бизде далее графигибиз астыга түшүп уланып кетиш керек да. Итак, биринчи сделкабызды успешно плюска жаптык. Давайте эми болсо экинчи сделкабызды дагы полный суммага ачабыз и ушул эле бир эле анализден достор биз азыр 2-3 сделка ачсак болот да. Мисалы, бул жакта бизде астыңкы линиябыз пробой боло элек да. Ошондуктан биз дагы жакшы точканы күтөбүз и жакшыраак точкадан сделкабызды сатууга ача беребиз да. Давайте бир аз күтөйлү. Если график дагы бир аз көтөрүлсө, 1 мүнөткө биз сатууга ача беребиз. Мынакей бизде вроде бы пробой болуп аткандай болуп атат. Ушул жерден мен сделкамды ача берейин и биздин могуреки астыңкы уровенибиз пробой болуп, далее астыга көздөй түшүшү керек да. Биз азыр 15 секунддук таймфреймди карап атабыз. 15 секунддук таймфреймде бизде мынакей объемдор кызыл эле болуп атат да. Объемдор чогулуп атат и скорее всего биздин могуреки астыңкы линиябыз азыр пробой болуп астыга көздөй түшөт достор. Мынакей көрүп тургандагы деле бизде графигибиз акырындык менен бул астыңкы сатып алуучулардын уровенинен биздики график дальше астыга түшүп баасы арзандап атат да. Давайте байкайлы. Бизде болгону 15 эле секунд калды. И бул сделка менен биз балансыбызды $18.43 чейин көтөрөт экенбиз да. Отлично, достор. Бир анализ менен биз 2 сделкабызды подряд плюска жаап атабыз, достор. Биздин паттерныбыз, могуреки паттерн 100% отрабатывать этип атат да. Дагы бир жолу, мисалы, бир эле анализден дагы бир жолу отрабатывать этсек болот бул жакта. Сделкабызды дагы бир жолу 3-чү опционубузду дагы ва-банк ачабыз. 1 мүнөткө сатууга ача беремин, достор. Кеттик. Мынакей бул жакта бизде еще достаточно график түшө элек, баасы арзандай элек. Кайсыл жака чейин түшүшү мүмкүн? Мисалы, биз мурдакы линияны коебуз, мынакей расстояниясында, где-то моундай коюп койсок болот, максимумга чейин коюп эле коелу, где-то ушундай да. И ушунча расстояние график түшүшү мүмкүн да. Мынакей азыр 1 мүнөттүк таймфреймди коеюн. Мынакей где-то бир ушул жака чейин түшүшү мүмкүн да. То есть могуреки минимумду ашып түшүш керек да. Узунураак болуш керек падение. Мынакей болгон достор 3 анализ менен, точнее 3 сделкабызды бир эле паттернден, бир эле анализ менен достор биз подряд сделкабызды плюска жаап атабыз да. Мынакей балансыбыз азыр уже $35.39 чейин көтөрүлөт экенбиз. Бул биздин 3-чү эле опционубуз, достор. Так, отлично. Плюска жаптык и бул паттернды максимально отрабатывать эттик, достор. Эми болсо давайте кийинки анализге өтөйлү. Итак, кийинки анализибиз биз могуреки канадец, швейцарский франк ОТСтен ачабыз. Давайте мен азыр бул жакта сделкамды ачып кое берейин. 1 мүнөткө бул жакта мен сатууга ачамын, достор. Бул жакта бизде медвежий флаг болуп атат да. Давайте биз Google'га киребиз и бул жакта голова и плечи деп коет, точнее, достор. Мен туура эмес айтып коюп турмун. Голова и плечо. Мынакей. Ушундай
паттерн болот да, мынакей. Так, мен силерге мындай кылып көрсөтөйүн. Бул жакта сол плечосу, могу башы болот, анан правое плечо. И правое плечодон кийин мореки линияны коебуз, астыңкы линиябызды. Мынакей бул жакта поддержка болот. И бул поддержкабызды пробой кылып, бул жакта баасы түшүш керек, то есть арзандаш керек да баасы. И бул жакта деле ушундай движение болуп атат достор. Мынакей биз паттерн коебуз. Поддержкада мынакей могул жерде бизде сол плечосу, могул башы, анан мына оң плечосу. И бул сделкабызды плюска жаптык достор. Мынакей көрүп турганда деле бизде отрабатывать этти бул паттерндагы да. И балансыбызды 67.95 долларга көбөйттүк. Давайте эми решающий сделкабызды дагы ачайлы. 67 полный суммага да. Так. И в принципе дагы бир жолу 1 минуткө ача берсек болот достор сатууга да. И мен бул жакта дагы бир уровеньди көрүп атамын. Мынакей поддержка и ушул жака чейин түшүшү мүмкүн, даже астыраак түшүшү мүмкүн да. Если биз бул паттернда көрүп атсак, кайсыл канча расстояние түшүшү мүмкүн, биз могул башын алабыз, эң ортоңку расстоянияны. И ушунча расстояние түшүш керек да, по идее мынакей. Могул расстоянияны коебуз. Ну где-то бир могундай жака чейин түшүшү керек да, ушул жака чейин. Всегда ушул паттерн болуп атканда, да, голова и плечи, бардыгы трейдерлер именно ушул башын коёт да, расстояниясын коёт. Мондай линия кылып коёт дагы. И ушул линияны поддержкадан астыңкы жагына мондай коюп алат да. И ушунча расстояние түшүш керек да. Так, акыркы секунд и есть достор. Отлично. Балансыбызды 5 сделка менен подряд уже баланс 130 долларга көбөйтүп койдук достор. Результат аябай жакшы. Эми болсо дальше биз кандай кылабыз? Дальше биз бул жакта 1% от депозит ачышыбыз керекпиз да. 130 доллардан 1%, если мындай карап көрсөк, биз могу эки кнопканы басабыз. Процент коюлуп калат. Бул жакта 1% коюп коёмун дагы. 1% болгондо мен 1 доллар 30 цент менен биринчи сделкамды ачат экенмин да. Болду. Эми биз азыр 5 доллардан 25 эсеге чейин көтөрүп койдук. Дальше биз риск менеджмент, money менеджментти колдонуп аккуратно торговля кылышыбыз керек болот да. Биринчи сумма инвестиция бизде эми 1 доллар 30 цент болот да. Если прям мындай жакшы результатты кааласаңыздар, если жакшы анализ кылсаңыздар да, анда 2% коюп алсаңар болот да. Кичине прибыльди көбүрөөк кылыш үчүн да. Вот. Но лучше 1% да. На самом деле ушундай торговля кылган жакшы. Эми дальше ушундай достор, биз правила менен риск менеджмент, money менеджментти колдонуп торговлябызды кылышыбыз керек болот да. Давайте мен азыр бул жакта 1 минутка сатып аламын. И также достор, обязательно мен унуткан электи айтып коеюн, биздин телеграмыбызга сөзсүз түрдө каттала кетиңиздер достор. Биздин телеграмыбызда күндө 2 маал торговля болот. Күндүзү саат 3-тө жана кечинде саат 9-да. Бул бардык сделкаларымды жана команда менен торговля кылган анализдерибизди ушул закрытый VIP чатыбызда алсаңыздар болот достор. Кошулуш үчүн биздин телеграмыбызга катталыңыздар достор. Мынакей ссылкасы ушул эле видеонун описаниясында болот, же комментариянын башында болот. Ошол жака өтүп катталып алыңыздар достор. Бул канал бесплатно, акча төлөбөйсүздөр. Болгону ушул условияны өтүп биздин командабыз менен чогуу торговля кылсаңыздар болот да. Итак, бул сделкабыз 6-чы опционубуз минуска жабылып калды. И бул жакта мен мурдакы видеороликте айтканмын, Мартин Гейл менен торговля кылам да. 1 доллар 30 центти мен получается 2,5 эсеге көбөйтөм да. 2,5 эсеге көбөйткөндө мындай коебуз дагы. 2,5 эсеге көбөйткөндө биз канча көтөрөт экенбиз? Так, 3,25 долларга ачат экенбиз да. Бул Мартин Гейлди мен мурдакы видеороликте көрсөткөнмүн да. Ушул видеороликтерди көрсөңүздөр болот достор. Мына акыркы видеоролик онлайн соода и ушул видеороликте мен көрсөткөнмүн да, ушул эки видеороликте. Итак, мынакей 7-чи опционубуз дагы минуска жабылып атат. Бул жакта мен дагы бир жолу 3 доллар 25 центти 2,5 эсеге көбөйтөм, уже 8 доллар 13 центке сделкамды ачат экенмин да. Давайте покупкага ачайлы. Бизде мынакей графигибиз именно ушул уровень поддержкабызда азыр токтоп калды. И мен ойлоп атам бул жактан бизде график көтөрүлөт деп да. Потому что мурда бул жакта мынакей бир жолу келиптир эле, отскок болуптур бул жактан үстүгө. Далее бул жакта дагы бир жолу келиптир эле, ушул уровенибизге отскок болуптур. Азыр мынакей 3-чү жолу келип атат. И 3-чү жолу дагы мен сатып алууга ачып атам да. Мынакей акыркы 3, 2,
1-0 и отлично. Сделкабыз плюска жаптык и 2 минусубузду кайтардык дагы. Жок, процент доходунuz түшүп кетиптир достор. Мен байкабай калыптырмын. Выплата түшүп кетиптир, ошондуктан давайте башка котировкадан ачайлы да. Давайте $3 ачайлы. $3 бул жакта сатып алууга ача беремин. Көрдүңүздөрбү? Биз өзүбүздүн целибизди, өзүбүздүн стратегиябыз боюнча биз 5 опционду плюска жаптык и балансыбызды көтөрүп алдык да. Дальше бул жакта биз ушундай аккуратно торговля кылышыбыз керек. Если биз азыр ва-банк ача турган болсок, 6-7 сделкабыз минуска жабылып калмак да и вообще нолго түшүп калмакпыз да. Ошондуктан өзүбүздүн целибизге канча плюс алгыңар келсе башында, ошол целге жетип алып туруп, дальше аккуратно торговля кылышыңар керек болот да. Так, мынакей сделкабыз плюска жабылды достор. Все, бизде азыр күндүз саат 3-тө торговля башталат. Биздин командабыз менен достор, катталып алсаңыздар болот. Ссылка комментариянын башында болот же описаниясында. Ушул менен сессиябызды көрүшөбүз достор. Эмки видеороликте дагы көп стратегияларды и может быть bundan дагы аз баланс менен баштап торговля кылабыз достор. Все, сурооңуздар болсо жазыңыздар, комментарияга жазып коюңуздар и лайктан да басып коюңуздар.